Sağlıklar. Bugün size benim gayradan kimya predmetim, efir arkayı annanları okup yürüyünü ulandalık. Anamesi, bugünkü sabahın temasına gönül bursanar. Sabahın teması, yonduk baylanış, kristaldık torçalar da batalak. Bu sabahda sizler zatlardık, kristaldık torçalarının türleri menen tanışasınar. Oşunda öyle, yonduk kristaldık torçalı iyi bolgun zatlardın kuramını salıştırasınar. Jana, mezgildik tablitsada jaygashkan элементтердин жаналардын бирикмелеринин кристалдык торчолорунун типтерин айырмалоого үйрөнөсүңөр. Анда алгач сөзүбүздү кристалдык заттардан баштасак. Катуу заттардын бардыгы кристалдык заттар болуп саналат. Эгерде айрым катуу заттарды ысытсак, аны түзгөн молекулалар ажырап, башаламан хаотикалык кыймылга өтөт. Бул учурда заттардын катуу абалынан газ же суюк абалына өтүшү мүмкүн. Эсиңерде болсун, катуу абалындагы заттардын химиялык формуласы кандай болсо, алардын физикалык касиеттери өзгөрсө дагы, ошол эле химиялык формулага ээ болот. Бирок катуу заттардын бардыгы эле кристалдык формасында эмес, аморфтуу да болот. Алардын айырмасы эмнеде? Кандай заттар? Мисалдарды келтирсек болот. Анда алардын мисалдар менен таанышып, айырмачылыгын карап көрөлү. Демек, катуу заттарды эки топко бөлүүгө болот экен. Аморфтуу заттар жана кристалдык заттар. Аморфтуу заттарга мисалдарды кетирип көрөлү. Мисалы, бал арысы. Ошондой эле мармелад, дирол сагысы. Бул жерде силер пластилинди көрүп турасыңар жана парафин. Пластмассадан даярдалган ар кандай буюмдарды билесиңер, жана ошондой эле мына шоколадты мисалын келтирели. Булар аморфтуу заттар. Бал, сагыз жана башкалардын мисалдарын айтып өттүк. Ал эми кристалдык заттарга болсо, кургак муз же болбосо галит, бул кайнатма туз. Же болбосо металлдар, мен азыр металлдардын мисалы катарында жездин мисалын сунуштадым жана алмаз сыяктуу кристалдык заттардын мисалдарын келтирсек болот. Булар бири-биринен эмнеси менен айырмаланат? Аморфтуу заттардын өзгөчөлүгүн айтып өтөлү. Аморфтуу заттар эң негизги өзгөчөлүгү алар кристалдык торчого ээ эмес. Ошондуктан заттарды түзүп турган бөлүкчөлөр же атомдор ирээттүү жайгашпайт. Анда мындай учурда алар белгилүү балкуу жана кайноо температурасына ээ болбойт экен. Эстеп калдыңарбы? Анда азыр кристалдык заттардын карап көрөлү. Кристалдык заттар аморфтуу заттарга карама каршы касиеттерге болот. Мына азыр карап көргүлө. Булар тескерисинче кристалдык торчого ээ болушат. Затты түзүп турган бөлүкчөлөр, тагыраак айтсак, иондор, атомдор, молекулалар ирээттүү жайлашкан. Ошондуктан алар ар бир заттын балкуу, кайноо температурасына ээ болот жана алар туруктуу ушундай балкуу, кайноо температурасына ээ болушат экен. Анда азыр кристалдык заттардагы кристалдык торчолор кандай жайгашат? Ушул жөнүндө сөзсүз уланталы. Кристалдык торчонун түйүндөрүндө бөлүкчөлөрдү силер шарттуу түрдө сызыкча менен бириктирсеңер, мейкиндикти элестетип, анда кристалдык торчону элестеткен кандайдыр каркастар пайда болот. Мисалы, кристалдык торчонун түйүндөрүн мен азыр чекиттер менен белгилейин, аларды мына сызыктар менен сызып көрөлү. Аларды сызсак, белгилүү бир кристалдык торчо пайда болот. Ар бир заттын өзүнүн кристалдык торчолорунун түрлөрү бар. Алар жөнүндө алдыда сөз кылабыз. Ал эми силер эсиңерде болсун, бул кристалдык торчолордун түйүндөрүндө же атом, же молекула, же иондор болушу мүмкүн. Мына ушуга жараша алар төрт топко бөлүнөт: иондук, металлдык, атомдук жана молекулалык. Иондук кристалдык торчонун түйүндөрүндө оң жана терс жаратталган иондор болот. Ал эми металлдыктыкында болсо металлдын атомдору, металлдын иондору жана эркин электрондор болот. Ал эми атомдук жана молекулалык кристалдык торчолорду салыштырып көрсөңөр, атомдук кристалдык торчодо окшош атомдор бекем коваленттик байланыш менен байланышат. Ал эми молекулалык кристалдык торчонун түйүнө көңүл бурсаңар, анда молекулалар жайгашат. Анда алгач иондук кристалдык торчолорду өзүнчө карап өтөлү. Иондук кристалдык торчолор жөнүндө сөз кылуудан мурун биз иондук байланыш кантип пайда болот, ион кайсы учурда пайда болот мисалдарды эске салып алалы. Мисалы, силер бул анимацияда натрий жана хлор атомдорунун ортосундагы
химиялық байланыс қантип пайда болғандығына көңіл бұрсаңар. Мұны азыр сіздер көріп тұрған натрий атомының сыртқы қатмарындағы жалғыз бивалентті электроны хлордың сыртқы қатмарындағы жұпсыз бивалентті электроны менен химиялық байланысты қантип түсіріне көңіл бұрсаңар. Бұл ұшырда жалпы электрондық жұп пайда болады. Бирок жұп электрон хлордың терс электрлігі күштүү болгондуктан хлордун атомуна жылат. Башкача айтканда хлор тартып алат. Жыйынтыгында хлор терс ионго өтөт. Ал эми натрий электронун бергендиктен оң ионго өтөт. Ошентип натрий менен хлордун ортосунда, башкача айтканда оң ион менен терс иондун ортосунда электростатикалык тартылуу күчүнүн натыйжасында иондук байланыш түзүлөт. Белгили анда иондук байланыштын пайда болушун карап көрөлү. Силердин эсиңерде болсо керек, натрий атомунун сырткы катмарында 3s 1 электрону бар. Ал эми ионго өткөндө ал 1 электронун берди, ошондуктан 3s 0 болуп калды. Бул учурда натрий октет абалына өттү. Анткени сырткы катмарындагы 2s 2 2p6 да бардыгы 8 электрон менен аяктады. Ушундай эле хлордукун карасак, мына хлор эң сырткы катмарын карагыла 3p5 электрон болчу. Анионду пайда алган учурда, тертионду пайда алганда 3p6 болуп калды. Көрдүңөрбү, бул учурда дагы хлор сырткы катмарын электрондук октетке толуктады. Ошентип, натрийдин оң иону менен хлордун терс ионунун ортосунда иондук байланыш түзүлгөндүгүн алдыдагы анимацияда көрдүңөр. Натрий ушундай эле фтор менен дагы иондук байланышты түзөт. Мына сиздер көрүп турасыңар, натрий бир электронун фторго берет, анткени терс электрлиги күчтүү. Мына азыр ушундай эле жогорудагы мисал менен салыштырып жазайын. Бул жерде дагы фтор сырткы катмарындагы электрондун санын 2p5 болчу, азыр 2p6 кылып электрондук октетке өтөт дагы ушундай эле иондук байланышты түзөт. Азыр силер жөнөкөй иондордун ортосундагы иондук байланыштын пайда болушун көрдүңөр. Ал эми кристалдык торчого ээ болгон заттарда бул учурда туздардын жана негиздердин ортосунда дагы иондук байланыштардын пайда болгондугун көрүүгө болот. Мисалы азыр силер көрүп турган эригиштик таблицасына көңүл бурсаңар, горизонталдуу катарда металлдардын катиондору турат же оң иондор турат. Ал эми вертикалдуу катарда кислота калдыктарынын аниондору же терс иондору турат. Демек кристалдык торчонун түйүндөрүндөгү оң терс иондорду мына ушул металлдардын жана кислота калдыктарынын иондору түзө алат экен. Мисалы татал иондору бар туздардын мисалдарын жазып көрөйүн. Кальций SO4, кальций сульфаты, натрий 3PO4, натрийдин фосфаты. Ушул сыяктуу эле улантып силер өз алдыңарча да жазсаңар болот. Дагы бир мисалды келтирейин. Аммоний ионунун туздары дагы. Аммоний иону NH4+ горизонталдык катардан тапсаңар болот. Бул татал ион. Анын туздары аммонийдин йодиди, аммонийдин нитраты жана башка. Калганын силер өзүңөр улантып жазсаңар болот. Ушундай эле дагы бир мисал бул щелочтор, натрий OH. Бул жерде карагылачы, татал терс иондор сульфат, фосфат, нитрат жана гидроксид иондорун көрүп турасыңар. Булар дагы мына ушундай иондук байланышты түзүүгө катышат экен. Анда азыр силер менен татал иондору бар туздардын мисалдарын карап көрөлү. Иондордун ортосунда иондук байланыш пайда болот. Ал эми иондордун ичинде болсо татал иондордун ичинде коваленттик байланыш пайда болот. Мисалы калийдин сульфатын карайлычы. Калий калийдин катионуна же болбосо калий плюс деген оң ионго жана SO4 деген сульфаттын терс ионуна ажырайт. Бул учурда экөөнүн ортосунда иондук байланыш түзүлөт. Ал эми булардын структуралык формасын түзсөк коваленттик байланышты көрүүгө болот. Мына борбордук атом S күкүрттү жазып алдым. Ал калий менен түздөнүш байланышпайт. Эки калийдин атому эки кычкылтектин атому аркылуу байланышат. Ал эми калган эки кычкылтектин атомун эки сызыкчаны коюп эки валенттүү болгондуктан экинчи тарабына жаздык. Мына экинчи кычкылтекти алып жаздык. Эми жыйынтыктап карай турган болсок, мынакей калий сульфатында эки байланыш иондук байланыш болуп саналат. Ал эми калган байланыштар коваленттик байланыш болуп саналат. Мына ушундай иретте силер башка туздардындагы структуралык формасын түзүп, андагы иондук байланыштарды айырмалап, санап билсеңер болот жана коваленттик байланыштарды кайсы түрдө пайда болуп жаткандыгын айырмаласаңар болот. Азыр силер менен химиялык элементтердин сырткы катмандагы электрондорго көңүл буруп, типтүү металлдар менен типтүү металл эместерди айырмалап алалы. Анткени иондук байланыш
Мына ушул типтүү металлдар менен типтүү металл эместердин ортосунда пайда боло тургандыгын жогоруда байкадыңар. Анда келгиле 8-чи топтогу элементтердиги сырткы атмар толуп бүткөн, химиялык байланышты түзүүгө катышпайт. Азыр силер 1-чи, 2-чи топтогун карасаңар, 1 жана 2 гана электрону бар экен. Ошондуктан алар типтүү металлдар болуп саналат. Электрондордун биригүү жөндөмдүү, булар иондук байланыштарды түзүүгө жөндөмдүү болушат. Ал эми 4-төн 7-ге чейинкилер металл эместер. Буларда болсо атомдор электрондорду оңой кошуп алган элементтер терс электрдүүлүгү жогору болот. Бирок балдар эсиңерде болсун 7-чи топтогу, 6-чы топтогу фтор жана кычкыл тек элементтери типтүү металл эместерге кирет. Демек литий менен фтор же болбосо литий менен кычкыл тек атомдордун ортосунда иондук байланыш түзүүгө ыңгайлуу болот. Ушундай эле мынакей кийинки слайддан да көрсөтөйүн. Металдарга көңүл бургула. Литий, бериллий металдарын. Бул жерде дагы металдардын сырткы атмарында 2 гана электрон болот. Ошондуктан атомдордун оңой берген элементтер деп эсептелинет дагы. Терс электрдүүлүгү төмөн болот. Булар типтүү металдар катарында эсептелинип, иондук байланышты түзүүгө жөндөмдүү болот экен. Муну эми азыр силер менен жогорудагы мисалдарга таянып туруп, эми жыйынтык чыгаралы. Элементтердин оксидтерин жана аларга туура келчү гидраттарын карай турган болсок, кайсы түрдө иондук байланыш пайда болот жана кандай өзгөрөт салыштыралы. Силер көрүп турган натрий магний типтүү металл экендигин жогоруда байкадыңар. Ал эми типтүү металл эместер хлор, үкүрт эң акыркы 7-чи 6-чы топтогу элементтер экендигин айттык. Демек ушул элементтердин бирикмелерин карап турсаңар. Мисалы натрийдин оксиди туура келүүчү негиз натрийдин гидроксиди, ошондой эле магнийдин оксиди, магнийдин гидроксиди. Булар типтүү металлдар болгондуктан алардын оксидтери, гидроксидтери иондук байланыш менен байланышат. Алюминийдики да салыштырмалуу түрдө иондук байланышка жакын, ал эми кремнийден баштап хлорго чейинки металл эместер. Демек алардын оксидтери, гидраттары уюлдуу коваленттик байланыш менен байланышат. Анда жыйынтык чыгарып өзүңөргө жазып койгула. Демек кислоталарда уюлдуу коваленттик байланыш мүнөздүү. Ал эми жогоруда туздар менен негиздердики мисал айттык. Иондук байланыш мүнөздүү деп. Мына азыр силер менен иондук кристалдык торчолордун мисалдары менен тааныштык. Азыр болсо металлдык кристалдык торчолор менен таанышканда алардын ортосунда окшоштуктар менен айырмачылыктарды салыштырып отурсаңар белгилүү анда. Металлдык кристалдык торчого ээ болгон заттардын мисалдары менен таанышалы. Булар албетте металлдар жана алардын куймалары металлдык кристалдык торчого ээ болушат. Алардын кристалдык торчосун эске салып коелу. Буларда металлдардын атомдору же металлдын иондору ошондой эле эркин электрондор болот деп айттык. Мисал катарында алюминийдин кристалдык торчосун карап көрөлүчү. Мынакей бул жерде силер азыр анимацияда алюминийдин атомдорун кристалдык торчодон көрүп турасыңар. Алюминийдин атомун нейтралдуу, атомун алюминий 0 деп жазалы. Ал сырткы атмарында 3 электрону бар. Аны оңой эле үзүлүүгө жөндөмдүү болот. Бул 3 электронун жоготкон учурда анын минус 3 электрон деп жазалы. Электрон э менен белгиленет. Ал терстер аталгандыктан минус белгисин койдук. Анда 3 электронун жоготсо алюминий 3 плюс деген оң ионду пайда кылат. Мына азыр оң иондун пайда болушун анимациядан көңүл бургула. Алюминий атому 3 электронду бөлүп чыгарганда алюминий 3 плюс деген иондордун пайда болуп жатканын көрүп атасыңар. Физика сабагында силерге белгилүү. Терс заряд менен оң заряд тартышат. Демек пайда болгон электрондор кайрадан алюминийдин оң зарядда алган иондор менен байланышып, нейтралдуу алюминийдин атомдорун пайда кылат. Бул учурда кайрадан 3-тү бөлүп чыгардыбы, демек 3 электронду кошуп алат. Анын схемасын мындай жазабыз. Алюминий 3 плюс, плюс 3 электрон, жыйынтыгында алюминий 0 деп жазабыз. Мынакей көрдүңөрбү? Демек бул учурда алюминийдин оң иондору электрондорду кошуп алып, натыйжада нейтралдуу атомдорду, башкача айтканда туруктуу эмес атомдорду пайда кылат. Ал атомдор кайрадан ушундай эле 3 электрондорун берип оң ионго өтүп, кайрадан алар электрондорун берип алып, ушундай тең салмактуулукта электрондордун жылышуусу жүрүп турат. Анда биринчи сүрөттөгү мисалды кайра окуюн. Металлдын атомдору, металлдын иондору эркин электрондор болот деп айтканбыз. Демек эркин электрондорду бөлүп чыгаруу бул ар бир металлда ар кандай болот экен. Бул жерде бөлүп чыгарган электрондорду кайра кайсыл алюминийдин иону кошуп алып аткандыгы жөнүндө белгисиз. Бул жерде ар кандай санда электрондорду бөлүп чыгарып,
кайра кошуп алып турат. Бул албетте элементтердин валенттик электронунун санына жараша. Мисалы, натрийдики бир валенттүү, магнийдики эки валенттүү. Мына ошого жараша электрондорун бөлүп чыгарып, кайра тартып алып, нейтралды атом коюп турат экен. Анда келгиле жыйынтык чыгаралы. Металдык байланыш деген эмне? Металдар жана куймаларда атом иондордун ортосунда жалпыланган электрондордун катышуусунда пайда болгон байланыш металдык байланыш деп аталат. Аныктама түшүнүктүүбү? Бул жерде металдар жана куймаларда атом иондордун ортосунда жалпыланган электрондордун катышуусунда пайда болгон байланыш металдык байланыш деп аталат экен. Анда келгиле азыр молекулалык кристалдык торчого ээ болгон заттар менен таанышалы. Мисал катарында кургак муздун кристалдык торчосуна көңүл бурсаңар, анын молекуласы көмүртектин бир атомунан, кычкылтектин эки атомунан турат. Көмүртек кара түстө, кычкылтек көк түстө. Мына мен тегеректеп белгилейин, үч атомдон турат экен. Албетте бул уюлдуу ковалентик байланыш менен байланышкан бекем байланыш. Молекуланын ичиндеги байланыш бекем байланыш. А бирок молекула менен молекуланын ортосундагы байланыштар начар болот. Алар тез эле үзүлүүгө жөндөмдүү. Мисалы, азыркы кургак муздун сублимацияланышын эске салып көрөлү. Бул учурда кургак муз сыртынан караганда кадимки музга окшош, катуу. Бирок аларды кадимки шартта ачык абада коюп койсок, коюу туманды пайда болуу менен, мына мисалда көрүп турасыңар, кадимки шартта сублимацияланып коюу туманды пайда болот экен. Эмне үчүн? Албетте бул кристалдык торчонун түзүлүшүнө байланыштуу. Анткени молекулалардын ортосунда байланыш начар болгондуктан ал тез эле үзүлүп, мына коюу туманды пайда болуп жатат. А сублимациялануу деген сөз бул катуу абалдан суюкка өтпөстөн тез эле бууланган абалын сублимациялануу дейбиз. Ушул сыяктуу эле йодтун кристалдык торчолорунда да йодтун молекулалар болот жана йод дагы ушундай эле сублимацияланып тез эле буланууга жөндөмдүү болот. Демек молекулалык кристалдык торчого ээ болгон заттардын башка кристалдык торчолордон негизги өзгөчөлүгү мына ушунда молекулалардын ортосунда байланыштардын начар экендигинде. Азыр дагы бир маанилүү заттарды мисалдарын карап көрөлү. Мезгилдик таблицага көңүл бурсаңар, кристалдык торчонун түйүндөрүндө бир атомдуу молекулалар болушу мүмкүн. Булар 8-чи топтун негизги топчосундагы инерттүү газдар, жасыл газдардын мисалдары боло алат. Ал эми көп атомдуу молекулаларга, мына көрүп турасыңар, суутектен баштап мына азотко чейинки бир нече атомдордон турган молекулаларды көрүп турасыңар. Булардын баардыгынын окшоштугу уюлсуз ковалентик байланыш менен байланышкан. Азыр болсо кристалдык торчого ээ болгон заттардын ичинен уюлдуу ковалентик байланышка ээ болгон суунун мисалын карап көрөлү. Суу кадимки шартта 3 агрегаттык абалга өтө алат: катуу, суюк жана газ. Силер азыр катуу абалын эстеп көргүлөчү. Кыш мезгилинде мына ушул айлана чөйрөдөгү ар кандай анын агрегаттык абалдарын көрө аласыңар. Мисалы, бул жерде силер кардын бөртүк жүйөсүн көрүп турасыңар жана музду көрүп турасыңар. Эмне үчүн суунун молекулалары мындай катуу абалга өтө алат? Мына азыр мен кристалдык торчосун сунуштардан мурун анын молекуласында байланыш жөнүндө айтып берейин. Суунун молекуласы уюлдуу молекула. Оң жана терс уюлга ээ болот. Ошол байланыштардын эсебинен алар бири бири менен суутектик байланыштарды түзөт дагы алар ушундай катуу кристалдык абалга өтө алат. Азыр мына суутектик байланыш жөнүндө астыда да кененирээк айтып беребиз. Ал эми бул жерде пайда болуп жаткан кар бүрдүкчөлөр жөнүндө айта турган болсок, кардын бүрдүкчөлөрдүн формасы эмнеден көз каранды? Бул сүрөттү карагылачы, ар кандай формага ээ болуп турат кардын бүрдүкчөлөрү. Анын себеби 3 фактордон көз каранды. Биринчи, температурадан көз каранды. Ар кандай температурада кардын бүрдүкчөлөрү ар кандай формага ээ болушат. Экинчиден, деңиз деңгээлинин бийиктигинен көз каранды. Ошондой эле булуттагы суунун кармалышынан көз каранды. Ушул факторлорго карата кардын бүрдүкчөлөрү ар кандай формадагы 6 бурчтук формасындагы түрдүү кристалдарды пайда кылат. Эмне үчүн суунун молекулалары ушундай 6 бурчтук кристалдарды пайда кылат? Бул жөнүндө силер интернет булактарынан, окуу китептеринен, энциклопедиялардан карап бул суроолорго тереңирээк жооп алсаңар болот. Анда азыр суунун молекуласындагы иондук байланыш жана суудагы ковалентик байланыштардын айырмасын карап коелу. Силер өткөн сабактарда өткөнсүңөр, суунун молекуласында эки суутектин атому жупсуз электрондор менен кычкылтектеги эки жупсуз электрон менен байланышып суунун молекуласын пайда кылат. Анда көңүл бурсаңар, бөлүнгүч жуп электрондон экөө бош калды химиялык байланышты түзүштү. Ошентип суунун молекуласындагы кычкылтектин атомунун терс электрдүүлүгү күчтүү болгондуктан
сутек менен байланышкандагы электрондук булуттун тыгыздыгын өзүнө салыштырмалуу тартат. Ошондуктан минус дельта заряд эмне болот? Ал эми сутек болсо салыштырмалуу электрондорун бергендиктен плюс дельта заряд пайда болот. Дельта деген сөз бул салыштырмалуу дегенди түшүндүрөт. Ошентип суунун молекуласын жазганда H2O деп жазабыз дагы сутекке плюс дельта, кычкылтекке минус дельта белгисин коебуз. Демек сутек салыштырмалуу оң зарядка, кычкылтек болсо терс зарядка ээ болот экен. Ал эми суунун молекуласынын мейкиндиктеги түзүлүшү V формасында, бурч формасына жакын болот. Бул жөнүндө да өткөндө айтканбыз, анткени бөлүнгүсчүк электрондор сутек менен болгон байланыштарды түртөт дагы алардын мейкиндиктеги формасын өзгөртөт деп. Бул жерде мына мен азыр бурч формасында алып жаздым. Көңүл бурсаңар сутек менен кычкылтектин абалдарын. Кычкылтек терс зарядка, сутек оң зарядка болот. Мына ушул биринчи молекуласы менен экинчи молекуласынан байланыштырган учурда биринчи молекуладагы терс заряд алган кычкылтек менен экинчи молекуладагы оң заряд алган сутек сутектик байланышта түзөт. Мына кийинкисин жазайын. Бул жерде дагы терс заряд алган кычкылтек оң заряд алган сутек сутектик байланыш түзөт. Ошентип сутектик байланыштардын эсебинен суунун агрегаттык абалы катуу абалга өтөт экен. Мына ал кристалдык торчо жөнүндө жогоруда да айттым. Азыркы сүрөттө да салыштырып карап койсоңор болот. Сутектик байланыштар ушундай болуп түшөт. Азыр болсо атомдук кристалдык торчого ээ болгон заттардын мисалдары менен таанышалы. Атомдук кристалдык торчо деп аты эле айтып турат. Демек кристалдык торчонун түйүндөрүндө атомдор жайгашат. Азыр мен силерге эки сүрөттү сунуштадым. Бул жерде мынакей көрүп турасыңар, алмаз жана графиттин кристалдык торчолору. Бул эки заттын окшоштугу экөө тең көмүртектин гана атомдорунан турат. Көмүртектин атомдору бекем коваленттик байланыштар менен байланышкан. Бирок булар бири-биринен физикалык касиеттер боюнча кескин айырмаланат. Бул жөнүндө силер менен кийинчерээк көмүртек темасына келгенде тереңирээк карап өтөбүз. Силер эң негизгиси кристалдык торчонун түйүндөрүндө көмүртектин гана атомдору тургандыгын көрүп турасыңар. Мына ушул сыяктуу атомдук кристалдык торчого ээ болгон дагы көптөгөн заттар бар. Бул мисалдар менен дагы кошумча маалыматтарды алып, окуу китебинен тереңдеп окусаңар болот. Келгиле анда таблицага көңүл бурал дагы жалпы кристалдык торчонун типтерине ээ болгон мисалдарды классификациялап коелу. Мисалы, металлдык, атомдук, молекулалык кристалдык торчону мындай кылып бөлүштүрсөңөр болот. Таблицада 1-2 топчодогу жана ошондой эле 3-4-дөгү айрым элементтер металлдык кристалдык торчого ээ болот экен. Ал эми атомдукка мына көңүл бургула, мен жашыл түс менен берип жатам. Бор, көмүртек, кремний жана башка элементтер кирет экен. Ал эми молекулалыктар болсо жогоруда айттым, булар жөнүндө да эскертип кеткен. N2 азот, кычкылтек жана башка мына ушул бир атомдуу, эки атомдуу жана башка молекулалык түзүлүштөгү заттар бөлүп көрүүгө болот экен. Бул таблицада шарттуу түрдө мына ушундай бөлүп карасаңар болот. Ал эми иондук кристалдык торчону болсо жогоруда айтып өттүк, типтүү металлдар менен типтүү металл эместердин ортосунда пайда болгондугун айттык. Азыр болсо силер менен сабакты жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Жалпысынан заттар экиге бөлүнөт экен, аморфтук жана кристалдык деп. Бирок кристалдык түзүлүштөгү заттар төрт топко бөлүнөт экен: иондук, металлдык, атомдук жана молекулалык. Силерге мен иондуктун мисалы катарында натрий хлоридин, натрий фторидин айттым. Силер мындан башка мисалдарды өзүңөр толуктасаңар болот. Ал эми металлдык түзүлүштөгү алюминийди айттым. Силер мындан башка мисалдарды өз алдыңарча толуктасаңар болот. Атомдук түзүлүшкө мен графитти жана алмаздыгын көрсөтүп бердим. Булардан башка да көптөгөн мисалдар бар. Буларды өз алдыңарча толуктагыла. Жана молекулалык түзүлүштөгү заттардын мисалдарынан кургак муздукун, суунукун айтып бердим. Ушул сыяктуу дагы көптөгөн заттардын мисалдары бар. Булардын баардыгын силер өз алдыңарча толуктап окуп үйрөнсөңөр болот. Анда эмесе балдар, ушуну менен сабагыбыз аягына келип жетти. 4-электен жыйынтыктоочу темасы болгон негизги главасы химиялык байланыштардын типтерин аяктадык. Ушул алган билимдерди келерки окуу жылында 9-класста дагы органикалык эмес химия курсунда пайдаланып, өзүңөрдүн билимиңерди колдоно аласыңар деп ишенем. Анда эмесе саламатта болгула.